А мен ойлойм, Садыр Жапаров мындай жүрөгү таза болуп иштейм деген мындай эмеси бар да, аны мындай адамга эле көрүнүп турат. Бирок эң кызыгы, кайсы жерге барбайык, мен деле Садыр Жапаровду да колдоп, Таласта мындай жардам берсем деген жакшы ойлорум бар эле да. Жакшы оюм, барып мындай эме. Кызматташайын дегенби? Барып эми кызматташ эмес, мындай бир колдоо көрсөтүп койсом деген жакшы мындай ойлорум бар эле да. Бирок ошол эле Биримдикте, Мекеним Кыргызстан, Кыргызстанда жүргөндүн баардыгы Садыр Жапаров болуп кетиптир да. Анан мен өзүмдү мындай ал жерден таба алган жокмун да. Анан мен да бир экөөнү айттым: «Э, силер кичине мындай уят барбы? Кечээ эле мындай Асылбек Жээнбеков, Биримдик деп жүрдүңөр эле, Сооронбай Шарипович деп жүрдүңөр эле. Анан бүгүн эми ушундай акыбалга келгенде бир жакшы сөзүн айта албай ошо Сооронбай Жээнбеков, анан кайра баарыңар Садыр Жапаров болуп кетипсиңер», — десем, «Эми биз, — дейт, — эл Садыр Жапаровду колдоп аткан, эми биз элбиз да, — дейт, — биз да колдоп атабыз», — дейт да.